Ассалому алейкум, Ылдам Кабар каналынын катталуучулары, жалпы көрүүчүлөрү! Мына ушул чыгарылышта мен сиздерге 2101 боюнча, копейка боюнча маалымат берем. Сиздер көрүп атасыздар, мына ушул кызыл түстөгү 2101 копейка унаасы Ош шаарына түшүптүр. Азыр ээсинен бир катарда маалымат алабыз. Бир сайра айланып айланып көрүңүздөр. Ооба, бул полный роднойбу? Юбка кылды да, юбка дагып кетпеди. Жакшы. Жылы 83 экен, 1.5 экен, объем, а? 1.5, 11 да мотору. Мотор 11, а? 11. Расход канча болуп атат? Расход? Расход 6-7-те. 6-7-те. Карбюратор 0.8дики экен. Карбюратор 0.8 экен, туугандар. Телефон номерлары 0554 44 52 68. Моторду ачыңчы, таксыр, моторду көрөйлү. Мына номерларга байланышасыздар. Мотор мынасындай, туугандар, таптаза. Жүрүшүн караңыздар, жүрүшүн. Салондорго келсек, бул жерде салондорго мына ушундай салондорду, кожу салон көрүп атасыздар. Эски кезде эске салат бул жагы, туугандар. Мына мингендер барбы, мингендер. Мына жүрүп аткан жери. Андан тышкары печкалар, арттарына тонировка деле басып койсоңуздар болот, ала тургандар. Баасы, аркасын ачып коюңуз, баасы 350 000 сурап атасызбы? 350 000. 350 000 сурап, кеми бар. 350 000, кеми бар. Багажды ачып бериң. 350 000, туугандар. Багажды бир көрөйлү эми. Ана, бисмилля рахмани. Бул жерде запасной дөңгөлөк. Мына эмне болот? Ключтөр. Мына жерде ключтөр. Чыкмай коелум. Ачып эле коелу. Кызыл. Көрдүңүздөр, баары таза. Давно жутуп кете элек ба? Мына эмне аба, газбы? Жок, бензин бак. А, бензобак ушул жерде экен да. Түшүнүктүү болду. Бензобак ушул жерде экен, туугандар.